Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууда ушул өспүрүм бар. Жазга кунан чыкмак экен, тору кашка. Россиядан келген экен, Россиядан октябрь айында келген экен тай. Жаныбар. Узундуктары тайдыкы жакшы экен, туугандар. Моюн башы эми оңолуп баштаптыр тай. Бастыр. Колго дагы жаңы жетекке көнүп баштаптыр. Буту колу таза экен, ичип жеши. Өспүрүмдүн узундуктарын көргүлө. Буту колу, кашкасы мындай узун кашка экен. Көкүрөктөрүн көрсөтөйүн алды жагынан. Жаныбар. Буттарын көрсөтүп коеюн жакындан. Буттары таза экен, шишиген жерлери жок. Туяктары бир аз өсүп калыптыр. Сору жактары. Бою 1,57 экен, туугандар. Баасына келсек, баасы 180 000 сом экен, кеми бар экен, туугандар. Кашкаларын көрсөтүп коеюн. Дареги Аксы району, Күлүктөбө деген айылында, туугандар. Ушул адрестерге келип көрүп кетсеңер дагы болот. Номерлерди астына жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар. Кыргызстан ичи жеткизүү, коңшу өлкөлөр бар, туугандар. Ал жактарын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр.